Тарых дегенде Санжар эске келет. Могу Кытайлык Төлөк Төрөкан уулу деген кишинин колунда бунун аты менен аталып чыкты. Кыргыз эл санжарасы, Кыргыз Язар заман деп ушундай аталыш менен чыкты. Бирок кыскартып айтайын, муну өткөн бир Санжара деген сабакта кенен айткам, мен азыр үзүндүсүн айтам. Бул кыскасы мындай. Бул киши өтүп кетти. Мына бул киши 18 жыл өтүп кетти. 15-жылы бияка келип, биздин президентке кезигем деп, бир ай жүрүп кезиге албай койду. Кезиккенде эгер президентти макулдатса, анда мунун колунда мындай биздин акылыбызга сыйбай турган бир чоң мурас бар да. Ошону президентке өткөрмөк. Расмий бийлик өткөрсөм, өткөрөм, болбосо эч кимдин колуна бербейм деп айткан. Эмне мурас? Анын колунда көлөмү ушу монун бетиндей болгон териден жасалган өтө калың чоң китеп бар дейт. Ал Кыргыздын Санжарасы. Ал Санжара китептин өзүндө жазылып турат. 3-чү ирет жазылып кайра. Мындай. 3-чү ирет жазуу алмашып жазылды. Жазуусу. Алгач Бакабут жазуусу жазылган дейт. Ошондо Бакабут жазуусу эмне экенин эч ким билбейт. Биринчи жолу ушактан уктук. Логикага салсак, Баканын буту мындай. 3. Ача. 2 ача бириккен. 3 ача деп коебуз. Илимде Бакабутту биз кыргызча айтабыз Бакабут. А илимде ошондой жазуу бар. Адамзатына таандык болгон эң алгачкы жазуу Шумер жазуусу. Эмне деп аталат илимде? Клинопись. Клин деген ошол ача Баканын буту. Биз жөн эле болжолдоп атабыз. Бирок ошол китепте жазылат. Бакабут жазуусунда жазылган. Алгачкысы. Демек ошол замандан бери кыргыз келатат деген сөз. Мунун айтымы. Экинчи маселе, анан ал жазууну билген киши калбай калды, анан кийинки башка жазууга которулду, анан жүрүп отуруп, 3-чү жазууга которгондо китеби 16-17 кылымда жазылган экен, териге. Ошондон ушул кишиге өтүп тур ата бабасынан бери. Сакталып. Анан бул киши эч кимге көрсөтпөйт, бирок бул киши, бул китеп жөнүндө элдин оозунда кеп бар, Кытайда. Көргөн кишилер бар экен. Бирок ал китептин дайыны жок, бул киши өтүп кетти. Президентке макул десе тапшырат элем, расмий музейге, башка эч кимге тапшырбайм деп айтыптыр. Анан ошол китептин үзүндүсүн эле биздин тамга коодарып, кадимкидей мондай келбетте мындай кагаз китеп кылып чыгарды да. Анан ошол китепте айтылган Кыргыздын Санжарасы деп бир-эки эле мисалды айтып келет. Мынтип жазылды. Түптүү кыргыз элимдин түбүнө кайра келели. 70 уруу эли бар, 99 шери бар, 90 кандын кеби бар, баш бабасы Ыстамдын башкадан кайдан кеми бар. Айбандан багып мал урду, ак үйдөн баштап шаар курду дейт. Ыстам жөнүндө айтты. Ыстам деген бир адам дейт. Анан ошол эле китепте, бул 12-чи бет, 30-чы бетте түшүндүрмөсүн айтылды. Түтөктөн Жамабийден Ыстам дейт. Мына Ыстам дештеги себеп дейт. Бул жакта таштан тизип үй жасап маана кылып отурган экен. Ошол там жасай турган уста болуп калып, түтөктүн Ыстамы деп аталып, ошол ысым менен калыптыр. Там салган үчүн. Анан китептин өзүнө айтып атат, булар кыргыздар да, биздин ата бабаларыбыз. Башында ушу Теңир тоодо экенбиз. Анан бир себептер менен жут болгонбу эмне болгонбу, анан жер оодарып, ооп барып, анан Уралга чейин барган экен ол. Ошактан жашап, анан кайра түшкөн экен мындай. Анан бир туруп кайра түндүккө барып, кайра ооп келип, анан кайра Борбордук Азияга түшкөн экен. Ошондой улам жер оодарган экен. Анан ошондо Оролго чейин баргандагы ошактан анан Кыргыздын ата тек деп атат да Ыстам, эң башаттагы аталар. Ошол барып туруп, анан ошактан там салып, анан ошактан жашап кетишти. Кийинки маалыматында кызык. Кийинкиде да мынтип айтат, ошол Ыстамдан анан 3 ул төрөлөт, ошол 3 улуу ошолардан анан кыргыздар тарайт кыскасы. Ыстамдан. Башка атабыз Ыстам дейт. Расмий тарыхта, археологияда могу кызыл менен бөлүнүп атпайбы? Ушул жерде бул Уралдын күн чыгыш бети. Мына Урал тоосу да ушул күн чыгыш бети, этек жагы. Казакстан менен Россиянын чек, азыркы Россиянын аймагында. Культура в составе Синташтинская, страна городов Синташт Аркаин. Аркаин деген шаар, байыркы шаар Аркаин деген тагы. Сөзүнүн өзүндө Аркаин деп атат, биздин тилде. Сынташта, Сынташ. Сынташпы же Санташпы? Бизде Санташ бар, билесиңби? Сынташта бар. Эмне болсо да таш иш. Санташты билесиңби? Те Аксуда. Аксуда эмес, Түктө. Көп таш. Ишил ташка байланган нерсе.
Ал бул жерде Аркайын деген шаар Сынташты. Археологдордун табылгасы болду. Бул биздин доорго чейин 2300 жыл болгон экен. Биздин доорго чейин 2300 жыл. Ошол жерде эң алгачкы таштан салынган шаар табылган экен. Ал шаардын кейпи да бар, мындай сүрөтү менен көрсөтөйүнчү. Бул ошол эле карта, мына Урал тоосун көрдүңүз. Могу Урал тоосу, ошонун этек жагы, күнчүгүш жагы биз тарап, Борбордук Азияга жакын барып, кайра Антикка келесиң. Түшүнөсүңөр? Ошол жерде мына Сынташта ошол жерде табылган экен. Муну азыркы Кубан Чороев деген окумуштуу ушунун баарын изилдеп жүрөт, жана ДНК тиги булар боюнча. Анан ушунун маалыматында ушул мына мондай кейпи ушундай экен. Эки алкап, сырткы, анан ички бөлмөлөр. Ар бир бөлмө өзүнчө үй. Ушундай түзүлүштө шаар экен. Таштан салынган. İçinde мондай көрүнүштөр бар, мына ар бирөөнүн, мына бөлмөлөр. İçinde мына отура турган, жата турган ашканасы, идиш аяктары менен бар экен. Жаргылчак жүрөт кадимкидей. Бир топ нерселер бар. Мына кем алса, анан жыгач менен тиретилген, кадимкидей бастырма сыяктуу отургучтары ошол кезде ушундай бар. Кадимки шаар өнүккөн шаар болгон. Ошол таштан тизилген. Ошонун жанында мүрзөдөн 5 адамдын сөөгү табылган. Ошол доорго таандык, биздин доорго чейин 2300 жыл. Ошонун экөөсү эркек, үчөөсү аял. Мына М деген эркектери да. Мына. Анан палеогенетика деген жанагы генетиктер ошол адам сөөгүнүн калдыктарынан ДНК-сын аныктап, бүгүнкү күндө кимдин ДНК-сы менен төккөнсө ошонун атасы деген сөз да. Кыскасы мына R1A1 деп, анан өздөрүнүн немелери бар, кандайсы? Маркерлери бар, анан СНИП деген түшүнүктөр бар. Ошо менен келгенде кыскасы мына мону айтып келет. Мону карагыла. СНИПтер мына Z2125, 23 592, YP 1456. Ушул жанагы мына ким Владимир Таганкин тапкан ошол жанагы Сынташтагы эркек адамдын генетикасы мындай ишин. Гапы-группасы. Азыр кайра деле артка деле көрсөтөм. Z2125, S23 592, YP 1456. Мына ошол көрсөткүч. Бул таблица бүгүнкү жашап аткан кыргыздардын генетикасы, тапшырмасы. Ошондо мына Z2125, S23 592, YP 1456. Бүт бар, кыргыз. Анан окуучулар айтат, ошо Сынташта маданиятында табылган ошол Аркайын шаарын курган маданият, ошонун ээси ошол адамдар геному, ошол убакта адамдар геному, ошол убакта түптөлүп, ошондон бери тарап аткан жападан жалгыз кыргызга таандык. Кыргыздан бөлөк бир да аларга таандык табылган жок. Анан расмий түрдө кыргыз бутагы деп атап койду ошол геном. Палеогенетикада биз 4300 жылдан бери улут катар калыптанганыбызды көрсөтөт. Андан ары да балким аныкталса чыгат, бирок азыр табылбайт экен. Ушуну расмий окумуштуулар айтат. Эми Манаска эмне тиешеси бар? Бул Санжирадагы сөз менен расмий илим палеогенетикада такталып атат, баары дал келет. Эми Манаска кезек берет. Саякбайдын вариантына карасаң, Манас аты чыга элек деген сөз. Ыстамдап ураган чакырып, кайнап жаткан капырды каканга чейин сүрөйүн. Бейжинден чыккан балбанды бак бурчун айдап кирейин. Өлбөй тирүү жүргөндө не муратка жетейин. 40 үйлүү кыргыз журт үчүн курман болуп кетейин. Манас аты атагы тарай элек, Манас өзү жаш болду. Жаңадан мен ушу калмакта Кытайды түйүнө жетеп деп аткан кезде анан уран чакырат. Кимди уран чакырат негизи? Кайсы эл болбосун, уранга кимди чакырат? Бабасын чакырат, же кол башчысын, же эң негизги баатыр. Манас үчүн башка атабыз Ыстамдап уран чакырат. Манаста сакталып турат, Ыстамдап уран. Аны тиги Төлөк Төрөкан Санжирасында жазылып атат. Ал кайда жүрүп эмне болгонун чакта сүрөттөп атат дааналар. Палеогенетика ошону аныктады. Болду болбоду ошол. Таштан үй курган эң биринчи катакомбалык маданият ошол. Адамды көмгөндө дагы бөлмө кылып сүйөк жашып көмүшөт. Бүгүнкү чейин кыргыздар ошентип көмөбүз. Жөн эле жерге коюп туруп сүйөктү таштап салбайбыз. Бир бөлмө үй жасайбыз, сүйөктү коюп туруп, оозун жаап туруп казанат. Анан таштар менен, топурак, казылган топурак менен көмгөндө анан дөбө болуп калат. Бул биздин маданият. Ошол Сынташтадан башталып атат.
4300 жылдан бeri ушул маданият сакталып келатат. Бүгүнкү чейин. Ушунун баары тарыхта да такталып атат, Манаста да айтылып атат. Бул бири, мына Ыстамда айтылып атат. Экинчи, бул Саякбайдын вариантында, эми Сагынбайдын вариантында карасаңар. Эдил нура суусу бар, эсен амагын ушу бар. Оролдун узун тоосу бар, ошого жакын барсак деп бир кыйла элдин оозу бар. Эдил жери бар, эн атабыз өскөн деп бир кыйла элдин кеби бар. Манастын өзүндө айтып атат. Кыргыздын эн атасы ошол жактан өскөн дейт. Ошакты бир көрсөк деп канча элдин кыялы бар дейт. Ошакка барсак дейт. Бул канча убакыт өткөндөн кийин Манаста айтып атат. Демек кыргыздын түп башаты, кыргыздын ата бабалары ошактан бир өскөн деген сөз айтып. Бирок өскөн десе биз ошол жерде таандыкпыз деп түшүнбөйлү. Себеби тиги кимде археологияда айтылып атат. Бияктан жүрүп отуруп тияка ооп, кайра келип, кайра ооду деген переселение деп коет. Улуу көчтөр бар. Башап биякта бар. Бирок ошол учурда биздин ошо Ыстам атабыз ошакта жашап түптөлүп калган экен. Ана ошону эле айтып атат. Сагынбай айтып атат, Саякбай. Экөө нерсени айтып атат. Бирөө Ыстамда айтып атат, бирөө эн атабыз өскөн Оролдо айтып атат. Экөө бир эле жерде айтып атат негизи. Манас жомок эмес. Манас биздин тарыхыбыз. Биздин эле тарых эмес, дүйнөлүк тарыхтагы биздин ордубузду да көрсөтүп атат. Манаста дагы ачыла эле, казыла эле эмне деген кен жатат, эмне деген кенч жатат. Биз түшүнбөй атабыз. Ошон үчүн Манаска биз өтө кандай десем, аяр мамиле жасаш керек биринчиден. Экинчиден Манасты биз жеңил үстүртөн эмес, азыр бүтүп атат. Жеңил үстүртөн эмес, муну кадимки бир өзүнчө илим катары карашыбыз керек. Бүгүнкү күндө мына азыркы бийликтин жүргүзгөн саясатында Манаска өзгөчө көңүл бөлүнүп, анын өнөр жаатында атайын театр болуп, кенен жайлап атабы. Экинчи жагынан Манас академиясы түзүлүп, аны илим катары изилдөөгө толук кандуу, багыттуу бир иштер жүргүзүлсүн деп шарт түзүлдү. Манасты биз бүгүн жөн эле адабий чыгарма, эпос жанрындагы бир багыттуу эле тилкелүү эле бир чыгарма катары карабастан, биз аны саясий өңүттөн, социологиялык өңүттөн, тарыхый өңүттөн, политологиялык өңүттөн ар тармакты изилдешибиз керек. Ошого толук кандуу негиз бар. Мен бүгүн силерге 3-4 эле мисал бердим. Канчасы жатат да. Манасты азыр жыйтыктай убагында Саякбайданбы, Тыныбектенби бирөөдөн сураган экен. Ой, өмүр бою Манас айттым дейт. Карасаң манасчылардын көбү эмес, кээ бир манасчылар 54 жашында бу дүйнөнүн коштошкон. Кызык да ошонусу. Көбү дебейм, бирок бир канчасы. Манас өзү 54 жашында бу дүйнөнүн кайткан. Анан ошол бир магиясы бар да. Анан ошо ким бирөөсүнөн сураптыр да, Манастын жашында эле жашап турсуң, өлөрүн аз калганда. Өзү деле ичер суум түгөндү деп сезген экен, ошол суракка чыкканда. Анан айтты да, өмүр бою Манас айттым. Ошо Тыныбек болуш керек эле. Манасты айтып бүттүңбү дептир да. Же канчасын айттың дептир да бирөөлөрчү. Жообун билесиңби деп айткан. Сен ысык көлдүн тегине барып, кашык алып туруп, көлдөн бир кашык су ич дейт. Анан ошол кашыкка бүтүн көлдүн баарын батырдым деп айта аласыңбы дейт. Жок дейт, ал бир эле кашыкта. Мен бир кашык чалып эле Манас айттым дептир. Манасчы өзү ошонтип айткандай, бизге алдыда да, кийинки урпактарга дагы изилдей турган маселе көп экен ушундан эле.